Алла Таала бул сүрөнү дароо эле абаса ва тавалла деп кайсы бир кишинин кабак чытып жүз бургандыгы тууралуу баян куруп баштайт. Албетте ал киши деп биз кыргыз тилиндеги эле жоксо кыргыз адабиятындагы же кыргыз мамилесиндеги маданият ушул Курандын ичинен дагы орун алган да. Караңыз, эгерде биз кайсы бир кишини кадырлуу кишини, сыйлуу кишини, андагы болгон бир аз айып үчүн сөз кылып өткүбүз келсек, бир киши ушундай кылды деп сүйлөйбүз го. Же болсо, могул Таштемир байке ушундай кылып койду деп айтып, Таштемир байке биз үчүн кадырлуу эле. Адамдын өзүнүн мындайча айтканда бетине айтып, анын атын атап, анын ким экендигин көрсөтүп сөз кылуу ага болгон урматсыздыктын бир ченин көрсөтөт. Ал эми бир киши десекчи, бирок ошол кишини сөз кылып атабыз. Бирок бир киши деп сөз койгонсок, ал кишинин сый урматын сактап, ага сөз мындайча айтканда айтып аткан сөзүбүздү дагы сиз ага эмне бир анын кадыр бар экендигин сездире турган деңгээлде сөз козгосок, бир киши деп сөз баштайбыз. Кадыр барлыгын сактоо үчүн, анын сый сыпатын, анын урмат сыйын ордуна коюу максатында биз ошону пайдаланабыз. Улуу жараткандагы мына ушул жерде бир киши деп атканда ким жөнүндө айтып атат? Пайгамбар жөнүндө айтып атат, саллаллаху алейхи ва саллям. Чындап эле пайгамбардын Алла астындагы кадыр сыйы, анын урмат баркы ушунчалык бийик болгондуктан Алла Таала келип туруп, сен я Мухаммад ушинтип кабагыңды чытып жүзүңдү бурдуң го деген жок да. Бир киши кабагын чытып жүзүн буруп койду деп атат. Бул неге мынтип атат? Бир киши жөнүндө дегенде көпчүлүк адам дароо ушул суроо берет. Ким болду экен деп. А бирок тафсирге келген учурда ал ким болот? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям болот. Караңыз. Бир киши кабагын чытып жүзүн бурду дейт. Эмне үчүн десе анжаахул а'ма. Ага бир көз көрбөгөн сокур киши келгендигинен. Кантип бир кишиге кабагын чытып жүзүн буйрулду эле, бурду эле وما يدريك لعله يزكى. Сен балким билбейсиң, ал канчалык жан дүйнөсүн тазарткысы келет. Караңыз. Көзү көрбөгөн киши, көзү көргөн, көптү тааныган, акыйкатты ташыган киши пайгамбар экендиги бизге белгилүү болсо, ал эми көзү көрбөгөн сокур киши Абдуллах ибн Умму Мактум деген сахаби болгон, жакшы сахабилердин бири болгон. Бирок байкуш Алла Таала байкуш ал кишинин көз көрүү же болсо карегинен ажыратып койгондуктан, ал киши көз көрбөсө дагы адам үчүн эмне касиеттүү экендигин бизге көрсөтүп, менин жүрөгүмдү дагы арулагым келет. Менин көкүрөгүмдү, мен жан дүйнөмдү дагы тазарткым келет деп пайгамбарга келген учур болгон. Устаз, эми бул жерде ар бир сүрөнүн түшүшүнө себеп болгондой эле, бул жерде дагы ушул сахабанын пайгамбарга келип сурагандыгы сабабы нүзул болуп эсептелет да. Албетте, бул жердеги ошол сүрөнүн алгачкы бөлүгү түшүү себеби эмне? Мына ошол окуя болгон түшүү себебине. Биз айта албайбыз сүрөнүн баарынын түшүшүнө себеп болгон деп, балким негизги ушул сүрөнүн мындайча айтканда негизги бөлүгүн, негизги маңызын ичине алган бөлүктөгү пайгамбарыбыз менен ошол көзү сокур болуп калган Абдуллах ибн Мактумдун окуясы ушул алгачкы аяттардын түшүшүнө себеп болгон.